Фу, молодец, хорошо, умница. Булыттар арылдап сүр көрсөтүп жатса көпчүлүк коркот. Канчадагы жаныбар да. Бирок коркуу сезимин четте коюп иттердин тилин таап, алар менен дос болсоңуз, башында арылдаган төрт аяктуулар сиздин ишеничтүү жардамчыңызга айланып калары толук ыктымал. Иттердин тилин таап, алар менен иштешкен адамдарды кинологтор деп аташат. Бүгүнкү сөз дал ушул кесипейлери туурасында болмокчу. Кинология байыркы грек тилинен иттерди таануу илими деп которулат. Кыргызстанда бул тармак 1971 жылдан тарта жандана баштаган. Учурда профессионалдуу кинологтор Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигине караштуу кинология борборунда даярдалат. Бүгүнкү күнү өлкөбүздө алардын саны 100 жакын. Команда, сидеть! Вот, вот полуповорот, все, раз, сразу посадили, зафиксировали. Стоп, не вот так, сразу, дурашка, веретками. Кинологтун жардамчылары да таза кандуу пародолордон болушу керек. Алар дагы дал ушул борборду даярдалат. Бияқта биз салыкты беребиз, үрөтөбүз. Бара сотрудничество боюнча, уголовный розыск боюнча, балгизат издөө иттерди, тапанча, курал, патрульно-постовая служба, ИВС, СИЗОго иттерди дайындап беребиз. Сотрудничество чакырабыз бияқта, үрөтөбүз. 6 ай бизге окуп келет. 60% немецкая овчарка. 25% азиаттар бар, анан лабрадор спанелдер бар и ар кандай башка парлар бар. Иттерди шыгына карап тейшелүү адистикке бөлүшөт. Анткени алардын мүнөзү, кыял жоругу да бири-бирине эч окшошпойт. Биринчи активный обозначение менен үйрөтөбүз, игровой метод менен, анан психоны карасак, тип ВНДН карасак, анан кандап уже бөлөбүз. Активное обозначение пассивное. Пассивное обозначение көбүнчө бизде иттер курал минаресной службаны используются. Бул иттин аты Триада. Ал 7 жашта. Кочоюну Рустам Мырзаевке кайгылуу күзөт кызматында эмгектенишет. Какта ППС патрульная постовая служба керек десе, биз ошол иттер даярдайбыз. Чтобы иттер даярдайбыз, жана ошондой иттер атайын алабыз. Көбүнчө немецкая овчарка алабыз, основной универсальный ит. Жиберген жагына кетиш керек да, өзүнүн сотрудниктерин чистебей, а каяка жибересиң, ошол жакка чистеш керек. Сиздер көрүп турган иттер да кайгылуу күзөт кызматындагылар. Азыр алар машыгуу үстүндө. Иттер бул көнүгүүлөрдү күндө кайталашат. Анткени кылмышкерди карамап жатканда итти коркутуу аракети болушу мүмкүн. Андай учурда 4 буттуу тартип сакчылары эч кимден коркпошу керек. Атай өзү проверяющий тесттер бар. Барып иттер иткенибиз жаңы ит алып келгенде чыгып мен нападат этип көрүп кандай кетет, кандай кетпейт, коркобу, качабы, жатып калабы, анан жанагы петарда, обычный петардаларды ыргытып, алар тарш-тарш жарылган ит. Иттер жатып калса, значит, бул болбойт экен дейбиз да, карап. Кийинкилерден болуп ангизаттарды табууга багытталган иттерди сынап көрүүнү чечтик. Мына азыр биздин артыбызда өзүңүздөр көрүп тургандай иттер машыгуу үстүндө. Ал эми алар машыгып атканда мына бул жеңге атайын мындай сумкаларды тизип койдук. Анан ошол сумкалардын ичине, мына мол сумканын ичине бир бангизатын салдык. Мына ушул үйрөтүлүп аткан иттер ушул бангизатын канча мүнөттүн ичинде таап чыгар экенин аны сиздер менен азыр чогуу байкап көрөлү. Мына биз жогоруда бул сумканын ичине катып койгон мөндөгөн бангизатын бул жактагы иттер бат эле таап чыгышты. Эмнеси эффективдүү жакшы иттер. Бул элдер багаж болсо, сумка болсо, биз кайсыны сумканы антарсак канча убакыт кетет. Анан көбүнчө элдер эмне мен кемдерди карайсын, аял башына тоже уят. А бияқта 2 жол ит өтөт, 3 эле минут. Бар товар мына көңүл күрүс и быстро эффективно и элдерге без возмущения. Ши. Психологиясы жакшы итти мыкты кинолог 1-2 айдын ичинде үйрөтө алат. Бул жакта иттердин жашы да маанилүү экен. 8 айдан 2 жарымга чейин. Да, возраст, который биз
приказ бойынша алыш керек. Ну, чем самый жақсы возраст бір жыл, бір жарым жыл. Үйретілген иттерге тамақ бір тәртіпте беріледі. Ет салынады, бір салы қанатынан құрпа қошылады. Пшеничный, ячменный. Ертемен берет сағат. Жетілерде и кеше, ну, тамақ асы сағат 5-те тамақты береміз. Иттер күніге тешелі күнігілерді 2-3 сағат аралығында атқарышат. Қалған обақтылары мұна бұл темір тордың ішінде өтет. Иттер ұрыш кеткен болады, бірақ аны біз дрессировка арқылы кетіріш керек. Ұрыш тұрбай, фу команда деген бар, осын береміз. Ошон иттер урушпаш керек да. Иттердин кыял чоругуна чыдап, сабырдуулук менен бул кесипти аркалап келе жаткан инсандардын түйшүгү чындыгында эле көп экенин анандык. Ар дайым коомдук тартипти сактап, баңги затынын агымына бөгөт койгон кинологдордун жана дагы алардын төрт буттуу кесиптештерине ийгилик кааламакчыбыз.